Салам алейкум, дыйкандар! Бул биздин Бишкектеги приемный пунктубуз. Мына бүгүн Томский менен Тюмень жүктөлүп атат. Дагы тиги жакта да бир машинабыз бар. Мына, туугандар, бул местный клубника. Азыр көбүнчө местный клубника келип атат. Бул машина толгон, тиги жакта дагы Новосибирск жүктөлүп атат. Ассалому алейкум, туугандар! Биз мынакей Ысык Көлдүккө Чоң Өрүктүү деген айылында турабыз. Бул Урмат деген жигиттин үйүндө. Топ Малина компаниясы ушул жерде прием кылып, клубникаларды, малиналарды экспорт кылып атабыз Россияга, Казакстанга. Мынакей бүгүнкү алып аткан товарларыбыз полюка сортун, бул малинанын, клубниканын моундай болгон Альбион, Азия, Клэри, могу сортовой европейский сортторун алып экспорт кылып атабыз. Дыйкандар, ушул жерге алып келип өткөрөлү эле. Бул Урмат деген жигиттин үйүндө прием кылып атабыз. Бул бала бизге клуб малинага прием кылып берет. Ушул жерге алып келип өткөрүп берсеңиз болот. Биз азыр, кудай кааласа, холодильник машинаны күтүп атабыз. Азыр келсе, буну прямой Россияга жүктөйбүз. 22-июль, Жети Өгүз району, Кызыл Суу, Саруу. Биз момундай клубникаларды, момундай малиналарды, момундай черешняларды, гиластарды, кокон гилас, анан момундай вишняларды, анан момунча кишилердин вишняларын Россияга жөнөтүп атабыз. Клуб Малина Бектемирге жыйнап берип атабыз. Анан, достор, андан да кызыктуусу, бизде момундай вишнялар бар, башка эч кимде жок болуш керек. Бул Драгана желтая деген сорт. Ушул сорт кызылдан аллергиясы бар кишилер үчүн чыгарылган сорт экен. Кечээ бир орус келип айтып берди, ушул сортту чыгарган профессордун өзүнүн аябай жакын кишисинин кызылдан аллергиясы болгон экен. Анан кой деп, ушул сортту өзүнүн жакшы көргөн адамы үчүн ушул сортту иштеп чыккан экен. Бул Драгана желтая деген сорт. Ош областынын тургундары, биз Клуб Малина компаниясы Ош областында өз ишибизди жүргүзүп атабыз. Клуб Малина компаниясы бул жерден только малина гана алып, малинаны экспорт кылып атабыз. Малинаны алып, машина менен биз Бишкекке чейин жеткизебиз, а Бишкектен ал жактан машиналарга бөлүнүп, башка шаарларга, Россия жана Казакстан мамлекеттерине экспорт болот. Бул машинада отурган жигит, бул Ноокаттан келген жигит, Ноокаттын приемщиги, ошол жактан топтоп алып келет мага. Ноокаттын эли, ошо жигиттерге кайрыласыз. Ошо биздин прием, кудай кааласа, бул жер Мамажан айылы, Матайпов Турсуналы көчөсү, 16-үй. Ушул жерге келе бересиздер, малина тапшыруучулар, биз силерди күтөбүз. Максат, дыйкандар, тынчсыңарбы, ден соолугуңар жакшыбы? Дыйкандар, ушул жерден малина, ежевика экспорт болуп атат Россияга. Биздин бул Малина компаниясынын Аксыдагы прием ушул жер, айланып калып. Сүйлөй бер. Туугандар, ушул мына ежевика, малина ушул АТК менен, азыр АТК менен, холодильник АТК менен жүктөп атабыз. Кетет бул машина. Ушул жерге алып келе бересиңер ушул товарды. Адрес тактап айтып койсуң. Кара Суу айылы, жанында, больницанын жанында, Аксы району, Кара Суу айылында.